Филадельфиянын трафигинде кетип баратабыз, машиналар абдан көп. Ассалому алейкум, достор, байкелер, эжелер, энелер, аталар, инилер, карындаштар, эжелер, баарыңыздарды бүгүнкү 31-август, мамлекетибиздин эгемендүүлүк күнү менен чын жүрөктөн куттуктайм. Баарыңыздарга ийгилик, аманчылык, барчылык, токчулук, дүйнөдө кандай жакшылыктар болсо, баардыгын каалайм. Кудай буюрса, Филадельфияга дагы келип калдык. Жыл сайын Ынтымак кубогу өтүп турат. Өзүңүздөр билгендей, өткөн жылы дагы Филадельфия өткөргөн, Питтсбург шаарында өтмөк, бирок Вест Вирджиния штатында өткөн. Мунусунда дагы Филадельфия шаары тосмок, бирок Нью Джерси штатында өтмөй болду. Кечээ күнү келгенбиз, келип футбол оюндарын көрдүк, абдан кызык болду. Филадельфия жааматына абдан чоң рахмат, абдан сонун спорт сарайды тандаптыр. Баардыгы эң жогорку деңгээлде өтөт деген ойдобуз. Кечээ күнү инилерибиз плов жасап келиптир, ошондон түшкөн акчалар жаңы ачылып жаткан мечитке кетет деп айтып жатышат. Боз үйлөр тигилип аткан, бүгүн ярмаркалар болот. Баардык мекендештер спорттун 12 болуш керек, 12 түрү боюнча мелдешке катышып, күчтүүлөр утушат. Азыр мен эртерээк баратам, барып дрон учуруп, кайсыл спорт сарайда болуп жатат, футбол ойночу полелерди, волейбол, тогуз коркол, стол тенниси, аркан тартыш, кол күрөш, кыргыз күрөш, баардык оюн боло турган жерлерди көрсөтүп, сиздер менен тааныштырам. Көптөгөн мекендештерге кезигип калышыбыз мүмкүн. Мекендештерибиз менен кобурашып, кыргыз элине жалындуу саламдарын айтышат деген ойдомун. Баардык мекендештерге кызык болуп атат болуш керек. Ошон үчүн Россиядагы, Европадагы, дүйнөнүн ар кайсы булуң бурчундагы мекендештерге дагы бир жолу жалындуу салам айтып, 31-август, эгемендүүлүк күнүңүздөр менен деп куттуктап коюуну уруксат этиңиздер. Азыр жетебиз, баардык нерсени көрсөтөбүз. Анда кеттик, достор. Мына, достор, ушул жерде болот. Бияктан дагы KGZ компаниясы дагы атайын трак даярдап келиптир. Могул спорт сарайда болот. Азыр кирели. Паркинг дагы толуп калды болуш керек. Азыр бир место табабыз, кудай буюрса. Мына, мекендештер трак менен келип атышат. Жолдо жүргөн, иштеп жүргөн, тракта иштеген мекендештер дагы оюнга катышабыз деп, көрөбүз деп, жүктөрүн Филадельфияга алып атайын келип атышат. Тракты эгемендүүлүккө абдан кооз кылып алып келиптир. Кыргызстандын желегин коюшуптур. Абдан чоң салтанат, абдан чоң майрам. Мына, бул жакта дагы баардык даярдыктар көрүлүп жатат. Боз үй тигилди. Мекендештер абдан көп келип, паркингдин бүт баары толтура экен. Эми азыр место издегенге аракет кылабыз. Таксиде иштеген мекендештерибиз келиптир сары таксилер менен. Могул жерде бир место бош экен, ушул жерге коелу. Достор, мына ушундай, могу аяктын баары толуптур. Могу спорт сарайдын капталы, аркасы да толтура, паркинг такыр жок. Эртең мененки саат 9 болуп калды. Биз дагы машинаны бул жака коюп койдук. Кудай буюрса, эми акырындан көрсөтө баштайлы. Ассалому алейкум, кандай турасыңар? Мен Филадельфияга келип, Чикаго балдар көрсөңүз. Кандай турасыздар? Жакшы, майрамдар. Жакшыбы? Кандай болду? Сонун жаштабы? Абдан сонун. Мыякта дагы Тимур инибиз. Силер деген главный организаторлордун бири болуп атасыңарбы? Кыргыз комьюнити Филадельфия менен чогуу, кыргыз эли үчүн дегендей. Могул Ооба. жакта азыр эртең бизнес форум, кечинде открытие, аябай сонун открытие болот, парады менен. Ырчылар менен, чоң LED менен. Могу жакта ярмарка, тамак аш, бизнестер сонун болот. Келгиле, күтөбүз. Конечно, келдик да, биз көчө эле келгенбиз. Подписчиңер. Жакшы. Хорошо, ладно. Сиздерге абдан чоң рахмат. Могу жакта трейлерди көрсөтүп койсоңор болот. Бизде Жок, мыякта да көрсөттүк, атайын дагы эме жасаган турбайсыңар. KGZ компаниясы атайын эгемендүүлүккө тракты алып келиптир мыякачы, абдан кооз кылып. Азыр сиздерге бир сере көрсөтүп коелу. Кыргызстаныбыздын желеги. «Адамга эң кыйын күн сайын адам болуу», — деп Чыңгыз Айтматов айткан өтө маанилүү сөздү жазып коюшуптур мыяка. Бул машинаны да тартып койбосок болбойт го дейм, жаңы чыккан Тесла. Кандай экен, достор, жакшы экен. Мына, кудай буюрса, ушул жерде ярмарка болот экен, азыр даярдыктар көрүлүп жатат. Бул жака көчө күнү боз үй тигип ачкан, биз көчө күнү келдик деп айтканбыз. Бул жакта тамак аш сатылат экен. Бул жакта болсо Кыргызстандын оймо чиймелери, жазуулары, керек нерсе да булардын баары. Көрдүңүздөрбү, оймо чиймелер, «I love you, Кыргызстан» деп кружкалар. Здравствуйте. Вот эти вот катоны Луис Виттон. Кыргызстандын желеги, номер экен. Номерге тракка тагып алса, абдан сонун. Они все по 15. Кандай турасыңар, кандай турасыңар, жакшы турасыңарбы? Атайын футболкаларды чыгардыңарбы? Ооба, мен сатып алып атам, тууган. А, сатып алып атасыңарбы? А, керек да, сагынабыз да, ырым кылып. Ушундай, достор. Мына бул жакта деген ордо оюну болот деп кругту да чийип коюшуптур. Мына, абдан көп мекендештер. Мына бул жакта деген, ассалому алейкум, могу жигит деген ордо боюнча жыл сайын келип туруп байгени алып кетет. Ассалому алейкум, кандай, жакшыбы иштер? Жакшы. Канчанчы место? Азыр эми оюн башталып атат. Жок, эме, надежда. Надежда, как всегда. Жакшы, кандайсыңар, биринчи? Биринчи. Калпакты кийиптирсиңер, утасыңар, кудай буюрса. Мына, достор, моякта деген ордонун немеси чийилиптир. Ассалому алейкум, кандайсыңар, жакшысыңарбы, иштер? Алейкум ассалам, кандайсыңар, жакшысыңарбы, иштер? Аман эсен. Болуп атабы майрамыңыздар менен? Баары жакшы, баары жакшы болот. Буюрса, азыр башталып атат ордо. Ооба. Өзүңөр жакшыбы? Жакшы, чоң рахмат. Мына бул жакта экинчи круг экен, эки командага бөлүнүп алып ойношот окшойт. Манас атабыздын сүрөтүн коюп, желекти желбиретип коюшуптур. Даярдыктар болуп жатат. Азыр могу спорт сарайдын ичинин бүтүп баарын көрсөтөм, достор. Алейкум ассалам, кандайсыңар, жигиттердин гүлдөрү? Мына ушул жерде эки команда ойносо болот экен. Көчө күнү оюндарды ушул жерден көргөнбүз, абдан кызык оюндар болгон. Көчө күнү көбүнчөсү жаштар ойногон. Ар дайым эле ушинтип кезигип калабыз. Абакир энибизге кезип калдык. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Манастын формасын кийиптирсиң, бияк шумно болуп атат. Биздин генеральный спонсор Манас. А, силердин генеральный спонсорбу, э? Спонсор. Манас Трак компаниясы. Манас Экспресс компаниясы, Иллинойс командасынын генеральный спонсору. Жакшы, абдан жакшы. Терең ыраазычылык билдиребиз. Күчтөн колдонуп. Майрамың менен, майрамың менен. Рахмат, бирге болсун. Абдан чоң майрам да, чынбы? Ооба, сонун майрам. Чоң майрам. Жакшы. А сен качан келдиңер? Күч бирдикте дейт. Так, Манас Экспресс, мыякта болсо KG Star Траквей компаниясы, мыякта болсо Новомед деген эмеси, клиника, э? Клиникасы, аларга да чоң рахмат. Жакшы. Ошол, өзүңөр кандайсыңар? Маанайыңар кандай? Маанай 5. Буюрса, жакшы башталып атат. Филадельфия уюштуруучуларга чоң рахмат. Сонун жогорку деңгээлде болуп атат, буюрса. Абдан сонун. Чоң рахмат анда. Дагы бир жолу майрамың менен. Дагы кезигебиз да, Бирге кудай болсун. буюрса. Все обязательно. Аха, жакшы. Биз дагы мекендештерге анча мынча видео тартып коелу. Сөзсүз. Жакшы, э? Достор, мына мекендештер келип эле атат, келип эле атат. Бир 5000ге жакын мекендеш келет го деп ойлойбуз. Ассалому алейкум. Майрамыңыздар менен. Кандай турасыздар? Иштериңиздер жакшыбы? Кандайсыңар? Жакшысыңарбы? Келип калдык да. Анда кирели. Мына анда кайсыл спорт сарайда болуп жатат, көрсөтүп коелу. Ичи абдан сонун экен. Азыр волейбол ойночу залды дагы көрсөтөбүз. Кире бериште эле Кыргызстандын желектери тагылган, «Кыргызстан» деп жазылган футболкалар абдан көп турат. Мына, достор, бул кире бериши. Могул жерде «Made in Кыргызстан», «Кыргызстан» деп көптөгөн футболкаларды, карасын, көгүн. Мына, «Made in Кыргызстан» деп сатып атыптыр. Могулар, менин билишимче, 12 доллар болуш керек. «Эгемендүүлүк күнүң кут болсун» деп жазып коюптур. Кандайсыңар, жакшысыңарбы? Ассалому алейкум. Мына, кыргыздын жаш жигиттери салам бериш керек. Могул жерде, менин билишимче, ассалому алейкумдер, волейбол оюндары болот. Азыр волейбол оюну боло турган жерлерди да көрсөтүп коелу. Чоңураак. Кандай, жакшыбы иштер? Кудай буюрса, ушул жерде волейбол болот экен. А бул жакта кыргыз күрөшү болот экен. Кыргыз күрөшүнө атайын маттарды коюп, таблолорду коюп, даярдап коюшуптур. Волейболго даярдык жүрүп жатат. Кол күрөш, кол күрөш, эске түшкүлө. Бул жакта үч поле бар экен волейбол ойной турган. Достор, колдон келишинче видеолор тартканга аракет кылабыз. Баары жакшы болот деген ойдобуз. Мына, бул жакта дагы тренировкалар жүрүп жатат. Бул жакта кыргыз күрөшүнө атайын даярдыктар жүрүп жатыптыр. Ассалому алейкум, кандай, жакшыбы иштер? Биякта вес бар экен, веске түшүп, анан вес менен күрөш керек да. Граммдарды ашырбай. Биякта судьялар отурат экен. Маты быйыл жакшы экен, абдан чоң кылып жасашыптыр Филадельфия. Мына, мекендештер абдан көп. Ассалому алейкум, дагы бир инибизге кезип калдык. Атыңар ким болот? Эрлан. Эрланбы, э? А, жакшы. Майрамыңар менен. Бирге болсун, кошо болсун. Абдан чоң майрам да, чынбы? Канча болду Америкага келгениңе? Келгениме 6 ай болду. А, жакшы. Көнүп калдыңбы? Ооба, көнүп калдым. Кудайга шүгүр. Ракетка кармалып турсуң, теннис ойнойсуңбу? Теннис ойнойбуз. Мен да теннис ойнойм дегем да, бирок таппай атпаймынбы, кайсы жерде болот? Үч жерде болот. А, ушул жерде болобу? Азыр сеткасын алганы кетишти. А, абдан сонун. Кыргыз элине бир куттуктоо айтып койбойсуңбу? Ошо кыргыз элин майрамыңар менен, эгемендүүлүк. Ошо дагы алдыга көп көп жетишкендиктер болсун Кыргызстанда. Токчулук, тынччылык болсун. Ошо. Чоң рахмат анда. Анда Кудай буюрса, чогуу да ойноп калышыбыз мүмкүн. Даярданып турсун 75 килограмм салмакта болгондор: Байышбеков Эрназар, Филадельфия, Камбаров Азамат, Нью-Йорк. Ассалому алейкум, Элиман инибизге кезип калдык. Настроение кандай? Бул жакшы болуп атабы? Настроение мощный го, мощный. Мондай анан даякка чейин го. А, жакшы. Майрам. Канчанчы место алдыңар? Экиби? Эки болсо да куттуктап Могу коебуз. байкени карагыла. Ушу байкени куттукташ керек да. Мен ушул байкегечи постоянно эле илинип калам да биринчи оюнда, анан акырын четке чыгарып коет да. Эмкисинде коштуруп алачы мени. Медаль кут болсун. Мына экинчи орун, Филадельфия. Эмне, сразу эле берсе болдубу? Бүгүн убакыт болбойт, эртең да оюн болот, анан кафе, ушу бат эле. Жакшы, майрамыңыз менен. Тойдо ресторанда церемония бир 4 саат, 5 саат болот экен. Ошонун вручениени азыр бир сааттан бери берип атат, түгөнбөйт. Эртең да вручение болот. Жакшы. Бияктан бүтүрүп коюш буюрса. Аябай сонун. Аябай сонун, э? Маанай сонун. Өзүңөр көргөндөй, кыргыздын желектери менен балдар, жаштар, кичинекей балдардан баштап жаштарга, анан улууларга дагы арналган ар түрдүү иш чаралар болду. Ошондуктан эң сонун болуп атат. Сонун болуп атат. Азыр ачылыш болот экен, ачылышты бир сыйра тартып алсак, э? И ачылыш азыр сонун, эң Эртең топ, гала топ. концерт болот дейт, э? Да, аякта вообще супер. Жакшы келет дейт. Азыр мындай айтканда, жөн эле мындай башталыш, ачылыш үчүн эле там Азия Микс, Жакс, все будут сейчас топовые. В Кыргызстане хороших звезд не осталось, мы всех пригласили сюда. А, жакшы анда, э? Элеман энебизге чоң рахмат. Мекендештер абдан көп. Бүгүн абдан катуу оюндар болду. Азыр ачылыш болот. Азыр ярмарка жакка барып көрөлү. 90 балдарынан мен алып койбойсузбу интервью? Кана? Чемпиондор сизди күтүп туруп. А, жүрү, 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 алып коебуз. Деп мен эки тең күтүп отурам. Иштер кандай, жакшыбы? Жакшы, жакшы, кудайга шүгүр өзү. Азыр чемпиондордон интервью алабызбы? Ооба. Кана, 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 кайсы жерде? Эки бала да. Мынакей. Бул көчмөндөрдүн чемпиону, Султан автоунаанын жеңүүчүсү. Кыргызстан номер экинчи болуп жүргөн бала ушул. Урмат деген бала ушул. Ассалому алейкум да. Кандай турасыңар? Жакшы турасыңарбы? Жакшы, жакшы, кандай? Чемпиондор мыякта дейт. Эмне боюнча? Күрөш. А, күрөш боюнчабы? Биринчи место алдыңарбы? Жок, биз үч болдук. А, үч болдуңарбы? Бияк биринчи. А, биринчи место болдубу? А медаль кайда, медаль? Медалды бир байкебиздин баласына тапшырдык. А, берип койдуңарбы? Кичинекей балдарга. Жакшы. Даярдык кандай эле? Даярдык жакшы. Катуу даярданып келсеңер керек, э, биринчини алганыңарга жараша. Молодцы, азаматсыңар. Эми күчтүүлөр жеңет да, чынбы? Тренировка жок кишилер четинен чыга берет, тренировка кылган, эмгек кылган кишилер акырындан биринчи, экинчи, үчүнчү местону алып берет, э? Туурабы? Сусамырды автоунаанын жеңүүчүсү. Көчмөндөрдө күрөшүп жүргөн Кыргызстанда фавориттердин бири Нурмат. Нурмат, э, 74 килограммдын корольдорунун бири болчу. Саламат ошол 74 килограммда бул дагы күрөшүп жүргөн балабыз. Ошо результат көрсөтүп атып, кичине жумуш орган жака кетип калып, ошо менен спорт таштап кеткен. Азыр кайра баштап аткан турбайбы, э? Азыр башталып атат, кудай буюрса, бойдок. Америкада балдар болсо, эгер экөө үйлөнүп калса, себепкер сизсиз. Тоюна сизди чакырбаса, Конечно, мен конечно. өзүм. Барып тартып көрөбүз, э? Болду. Давай, ийгилик, э? Майрамыңыздар менен. Жакшыбы иштер? Жок, өзүн тартышыбыз керек да. Өзүн тааныштырып койбойсуңарбы? Чемпион, канча жылдан бери килограмм буда бербей келет, бүгүн экинчи орун алды. А, экинчи орунду алдың өзүң. Аны эмне жашынып атасың? Кел, куттуктайлы. Биякта чемпиондор да, өзү да чемпион экен да. Инилерибиз. Жакшы. Ассалому алейкум. Кандайсыңар? Жакшы турасыңар? Качан келдиңер? Азыр эле келдик, э. Чемпиондор, да, өчүрүп тургула. Эме болду? Эмнеге өчүрөбүз? Өчүрбөйбүз. Силер да чемпион, мына ак таңдай акын келиптир, аны менен бир неме болуп койсун, сүрөшө алмаз микрофон. Ал дагы аябай знаменитый неме да. Ийгилик, э, жигиттер, э, ийгилик, э. Чыгарып коебуз, майрамыңыздар менен дагы бир жолу, э? Аха, чоң рахмат. Знаменитый да. А, жакшы, жакшы. Азыр эме болот да. Открытияда эме деп го дейм. Ооба. Алейкум ассалам. Кандай? Жакшы, жакшыбы иштер? Кандай жигиттин гүлдөрү? Иштер кандай болду? Жакшы болуп атабы? Эмне, организаторсуңарбы? А, жакшы. Достор, анда дагы ярмарка болуп жаткан жерге барып келели. Эмне жаңылык болуп атат? Мекендештер кандай чогулуп атат? Могу боз үйдүн астында дагы мекендештер абдан көп экен. Ярмаркада эмнелер сатылып атыптыр, азыр бир сыйра көрүп коелу. Жакшы, кандай турасыңар, жигиттер? Майрамыңыздар менен. Жакшы турасыңар. Алейкум ассалам. Ия, видеого эми баягы эмнеси жаман? Жакшы да. Сонун. Майрамыңыздар менен, ишиңерге ийгилик, ден соолук, аманчылык, токчулук, барчылык дегендей. Ким сүйлөп коет? Кыргыз эли, кыргыз эли. Жок, агасы. Эле. Мен вообще сөз жок. Ким сүйлөп коет эми? Бир эки сөз айтып койгула эми. Өркүндөп өсө бериңиздер. Кыргыз эл, улуттук майрамыңыздар менен, эгемендүүлүк күн дагы бир жолу куттуу болсун. Ага, силердин дагы майрамыңыздар куттуу болсун, жигиттер. Майрамыңыз менен. Тиги көрсөтүп коелу, ярмаркада эмне болуп атат. Ярмарканы бир сыйра тартып коелу. Азыр открытие болот. Мына кыргыздын калпактары экен. Биякта куруттар сатылып атыптыр, сармай дегендер. Биякта болсо байранын кийимдери окшойт. Маяк абдан көп болчу, азыр өтө аз калыптыр. Ар кандай чепкендер. Ушулардан алып коебуз деле, убакыт жок калат. Бул жакты көрөлү, бул жакта эмне болуп атат? Биякта ордо оюну болуп атат, азыр ордо оюнун тартабыз. Могу жерден кызык бир нерсе көрдүм. Кыргыздын желектери. Анан кыргыздын желегин зонтик кылып чыгарып коюптур. Желектер 50 доллардан экен. Биякта да футболкалар бар экен. Моякта инибиз. Ассалому алейкум. Өзүңүз? Элдер инибизге кезип калдык. Эмне жаңылык болуп атат? Жаңылык да жок. Биз кандай? Эгемендүүлүк кандай өтүп атат? Жакшы, кудай буюрса, сонун. Кайсы спорттон келдиңер? Иллинойс. А, Иллинойстон? Волейбол. А, волейбол. Мындай жөн эле көрсөтүп атканмын. Эмнелер сатылып атыптыр деп. Моякта эмне, карачы, могу сүрөттү алып койсо, үйгө коюп койсо кандай сонун. Ооба, жакшы. 2012-жылы тартыптыр. Открытие келесиң да. Ооба, открытие болот азыр. Болду, болду. Такафут. Вперед. Алдыга, алга. Ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Кандай турасыңар? Жакшы турасыңарбы? Майрамыңыздар менен? Күйүп кеткенсиз го бир күндө эле. Бир күндө эле күйүп. Ой, бир күндө эмес, постоянно эле иште жүрөсүз да, күйүп калганбыз. Жана агыр агыр эмес белеңиз? А, мен өзгөрүп турам. Кечкисин башка свет болот. Кандай турасыңар? Аллага шүгүр, жакшы. Оюндарга катышып атасыңарбы? Жок, биз А, жок. Болельщик. Көрүүчү болуп келдиңер, э? Маанай сонун, 5. Качан келдиңиз? Ассалам алейкум. Че, трак менен өтүп баратат. А, жок, атайын келдик да, биз көчө күнү келгенбиз. Майерге атайын келесиз да. Мен бирөөсүн да калтырбай келем. Машалла. Уже канча, төртүнчү, бешинчи жыл болду. Силердин монтип учурашып баштаган эле ассалам алейкум деген мындай любой жерде уласың. Мындай бир эме менен да. Ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Кыргыз эли дагы бар да, анан ошо мекендештерге кичине видео тартып, көрсөтүп, кандай өтүп атат деп, э? Сон. Сонун өтөт мындай. Тегеренип коелу, э? Кыргызстандын жартысы биякта жүрөт го дейм. Ооба да. Мына жакшы. Буякта жалаң эмеден бул Мындай жана өзү мынткен керек экен. Иә. Ой, биз мындай эле тартып коебуз. Жакшы. Азыр моякта эмне болуп атат, я? Ассалому алейкумдер. Кандайсыңар? Жакшысыңарбы? Иштериңер болуп атабы? Жакшы, өзүңөр? Кыргызстандын желегин жамынып турсуңар. Мыякта инибиз американский желек жамынып атат. Оюндар кандай болду? Жакшы болду? Шүгүр, жакшы. Майрам жакшы өтүп атабы? Иә. Жакшы. Майрамдар жакшы өтүп атабы? Кошпой эле коеюнбу? Ооба, экен. Жакшы анда, э? Азыр ордо оюнуна барып келели. Ассалому алейкум. Кандайсыңар? Жакшысыңарбы? Жакшы турасыңар. Могул жерде ордо оюну болуп атат. Чемпиондор ким болуп атат? Мына чүкө менен чүкөлөрдү атып атат. Негизи могу асфальтка караганда топуракта ойногон жакшы деп айтып жатышат. О, бирөө чыгып кетти кругтан. Алейкум ассалам. Кандай турасыңар? Жакшы турасыңар? Жакшы, ден соолукта. Иштериңер болуп атабы? Майрамыңыздар менен. Рахмат, чогуу болсун, бирге болсун. Силер жакка өтөлү дегенбиз. Өтөлү, сүйлөшөбүз акырындан. Өмүрүңөргө чалалы. Жумуш эртең, бүгүн байрам. Негизи азыр айтып коеюн дегем, силерге чалдым да албай атасыңар. Жазып койсоңуз. Макул. Алам, кудай буюрса. О, алейкум ассалам, кандай, жакшыбысыздар? Атың ким болот? Ариет. Майрамың менен. Рахмат сизге дагы. Рахмат, чоң рахмат, көрүшөбүз. Аха, жакшы. Могул жерде экинчи круг бар экен. Ордо оюнун эки жакка бөлүп коюшуптур да. Алейкум ассалам, кандай турасыңар? Кыргыздын оймо чиймелерин кийиптирсиңер, калпактан кийиптирсиңер, э? 31-август, Эгемендүүлүк күнү деп туруп, э? Жакшы. Могул жерде азыр открытие болот. Мына азыр открытие болот, концерттер болот. Мекендештер абдан көп. Бул эмне, газированный? Газированный экен. Бияктан суу ичели деп келсек, сыйлап алып бергениңиздер үчүн чоң рахмат. Рахмат, Алмазбай. Жакшыбы? Алла ыраазы болсун. Майрамыңыздар менен, майрамыңыздар менен. Сенден футболка албадыкпы? Чоң рахмат. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Балдарыма да алдым. Чоң рахмат, э. Суу, аябай суу ичким келип атты эле, бияктан инибиз. Ассалому алейкум, достор. Кандайсыңар? Жакшы турасыңарбы? Майрамыңыздар менен. Так, эмнеден баштайбыз? Баарынан эле баштай берейин. Кандай болуп атат? Көңүлдүүбү? Бүгүнкү майрам өтө жакшы болуп атат. Пенсильвания штатында, Филадельфия штаты өткөрүп атат. Сонун болуп атат. Баардык кыргыз элибиздин баары келди, баарысына бүгүнкү Эгемендик күнү менен куттуктайбыз. Ошо, эмне дейсиң? Баарына майрамыңыздар менен. Майрамдык маанай каалайбыз, э? Бүгүн иш баары сонун болду, эртең да уланысы болот, анан кете берет. Бүгүн жакшы болду. Эртең полуфинал, финалдар болот. Кудай буюрса, ошо футбол, волейбол, иншалла, Кудай буюрса, күчүбүздү жеңсин. Кыргыз эли ынтымак. Жакшы. Алмазбек, сизге да чоң рахмат. Силерди дагы. Мынакей организатор. А. Бильярд чемпионов. Эмне боюнча? Америка боюнча бильярд боюнча. А, бильярд боюнча чемпионсуңарбы? Бүгүн А, эртең куттуктайбыз. презентация болот, Кудай буюрса. Эртең приз алышат да, баягы награждение болот, э? Кара Балта, алга. А эмне, кандайчы, быйыл жок эмес беле же коштубу? Бильярд. А, кошту. Бильярд кошуп, ошо 16 участник болду. Ошолордун биринчи место алдыңарбы? Биринчи место мен. Азаматсыңар, Чикагодон экинчи место алды, үчүнчү местону Фила менен Нью Йорк бөлүп алды. Жакшы. Жакшы оюн болду кечээ. Кара Балта биринчи местону алды. Жакшы. Байге кут болсун. Рахмат. Майрамыңыздар менен. Аха, чоң рахмат, э. Мына мекендештер менен кезигип атабыз. Кечки тамак. Тиякта ачылыш болуп атат. Сейилдеп жүрүшөт. Баары жакшы. Ошондой, мекендештер. Акырындан акырындан видео тартып коюп атабыз сиздер үчүн. Бул жака аюу келген. Аюунун жанына сүрөткө түшүп жатышат. Аюу кандай? Жакшыбы? Жана деген видеого тартайын десем болбой койгонсуңар да. Азыр тартып атам. Молодцы, азаматсыңар. Атайын Чикагодан келдим. Атайын Чикагодон келдиңер, э? Чикагодан Кыргызстандан Чикагога, анан Чикагодон бияка келдим да. Силер деген эме кылбайсыңар, бери өтүп кеткиле, машиналар өтөм деп атат. Алдыгы жерден ысыбай элесиңерби? Эми кичине ысыйсың. Ысыйсыңар, э? Кайра пайдалуу да. А, пайдалуу. Чыгат, туздар чыгат. А, жакшы, жана сүйлөшкөнбүз. Мына биздин аю кыргыз калпак кийип алган. Опа! Ийгилик каалайбыз, э? Карасаңар, кыймылдап атканын. Жакшы. Абдан сонун бийлейт экен, э? Мекендештер, көрдүңүздөрбү? Абдан сонун бийлейт экен. Азыр Ынтымак кубогунун ачылышы болгон атат, достор, өзүңүздөр көргөндөй, мекендештердин баардыгы чогулуп турат. Бул жактан болсо азыр спортсмендер, ар бир штаттан келген спортсмендер киришет бул жака. Ачылыш башталды, Кудай буюрса. Чикаго келатат, Чикаго. Мекендеген тоолордун бийиктерин, улак тартат кээде тоо бийиктерин, кыраандардын кыраанына кылам санап, бүркүт дешет кыргыздар жигиттердин жигиттерин, кыргыздын бүркүттөрү, кыргыздын шумкарлары. Үчүн кол чабуулар. Ура! Чикаго командасы өтүп кетти. Азыр Иллинойс штаты келатат. Алдыңыздарда мына парадтан өтүп, ар бир штаттан келген спорт оюнчулары келе. Кол чабуулар, Иллинойс. Кол чаап турганда, парадта өткөрүп турган жакшы музыкалар менен, колдоолор менен. Иллинойс team. Эгемендүү күнүбүздү салтанаттуу түрдө мына ушундай ар бир штаттан келген оюнчуларыбыз менен, конокторубуз менен тойлойбуз. Иллинойс, Айтин Групп. Кызылдан кийишет жарашып, элдин баары карашып, бакытты бирге табат. Эгемендүү күндө жаркырата жашоону жашап, алаканды аянбай оюнчулар үчүн чабалы. Манас Экспресс. Генеральный спонсорлор мына таблолар, табличкалар менен колдоп турады. Мэриленд. Мэриленд штаты келатат. Эң көп келген команда Иллинойс штаты экенин көзүңүздөр көрдүңүздөр. Мэриленд. Кыргызстан, көркөм Кыргызстан, Кыргызстан, жерим Кыргызстан, кол чабай, колдоп турады. Жер, элим Кыргызстан. Нью Йорк командасы келатат. Нью Йорк. Аюдагы Кыргызстандан кел. Аю келатат. Аю! Жаша Кыргызстан! Жаша Кыргызстан! Кийген Кыргызстан. Шарлот. Бийлеп алдыда, тилекти өлүп чыккан. Кыргызстан, өркөн Кыргызстан, Кыргызстан, Огайо. Огайо штаты келатат. Огайо. Өзө кеңеси, мыйзамым, Огайостан. Ынтымак кубогу өтүп жаткан Филадельфия шаары келатат. Желбиретип Филадельфия! Жаша Кыргызстан! Өзүнчө жыйна Кыргызстан, жерде Кыргызстан, Кубалап бакыт шаштырсын. Баарыңыздар орун алып бериңиздер, белектерди түшүрбөй, бийик бийик көтөрөлү. Мекендин туусу дайыма бийик көтөрүлүп, туубуз түшпөй, желбиреп турсун. Эркиндиктин желеги. Келин Кыргызстан, ала тоо элеген, эгемен элим Кыргызстан. Ынтымак кубогунун спонсорлору. Өсүп кетели, тизи күтпөй, мында кечкириге. Кыргызстан, ана Кыргызстан, Кыргызстан, жаша Кыргызстан. Кыргыз боордошторго дагы кол сунуп, жол көрсөтүп, эч качан таштак жолдо ташыркабай, дайыма жолубуз шыдыр болсун, туубуз түшпөсүн, эгемендүүлүктү ала албаган Глобал чакырабыз. Жана ошондой эле казак диаспорасынын өкүлү, бул жака чыгууңузду суранабыз. Манас Экспресс. Казак, өзбек. Ынтымак кубогуна келип калып турсаңар, кандай турасыңар? Жакшы белесиздер? Өз көздөрү менен. Ар дайым кездешип калабыз, анча мынча Казак диаспорасына сөз айтып коелу эми кыргыз элине. Берик мырзаны Баарыңарды чакырабыз. майрамыңар менен куттуктайбыз. Мекенибиз өссүн, Муталип өнүксүн. мырзаны. Берик Дайыма Муталип. ынтымактуу бололу. Ынтымагыбыз ыдырабасын. Күч бирдикте. Күч бирдикте. Алга, Кыргызстан! Алга, Кыргызстан! Силерге да ийгилик каалайбыз, майрамыңыздар кут болсун. Эми эң алгачкы сөз Кыргыз Республикасынын АКШ жана Канададагы ыйгарымдуу элчиси Аманбаев Бакыт Абдилашимовичте. Кол чаап коюңуздар. Урматтуу Могул жерде кичинекей балдардын бүт баары ойноп жүрөт, азыр дагы көрсөтүп тартабыз. Ассалому алейкум, Сайпеден, кандай, жакшыбы иштер? Жакшы, байке, катырып атасызбы? Кандай болуп атат иш чара? Баары сонун, байке. Ойдогудай Чикаго шаарынан келген бүт командаларга главный спонсор болдук. Жакшы. Сегиз команданын баарын алып келдик. Азыркы учурда Ордо боюнча Чикаго, биз алып келген Чикаго шаары, биз алып келген команда Ордодон кубокту алдык. А, кубок, биринчи место. Ордону уттук. Волейболдон вот жаштар арасында уже финалга эки команда тең, Чикагонун командалары чыкты, биздин өзүбүздүн командалар. Эртең ойношот эми. Эртең ойношот, бирок экөө тең эле. Бул деген Чикаго командасы. Дагы волейбол боюнча дагы кубокту алдык. Жаштар арасында дагы, анан улуулар арасындагы. Волейболду эң, андан кийин футболдон, Кудай буюрса, ишенип эле турабыз, футболдон дагы кубокту Чикаго командасы Сем Экспресстин колдоосу менен алып кетет. Жакшы. Ийгилик каалайбыз, э? Баарын. Жакшы. Агая жок го, байке? Иә. Агая жок го, сиз жок. Агаядан үч эле киши келиптир. Кандайсыңар, жигиттер? Жакшы турасыңарбы? Байрамыңыздар менен. Байрамдык маанай жакшы болуп атабы? Жакшы, Кудайга шүгүр, жакшы. Ой мүнөзү. Абдан сонунбу? Ай, силер ойнодуңарбы же жөн эле көрүүчү болдуңарбы? А, жөн эле көрүүчүбү? А, жакшы. Эми жыл сайын бир жолу эле болот, келип көрүп коюш керек, э, чынбы? 1000 элдин А, жаңы келген. 195. Ошо Кыргызстан жыттанып атат да ушул жерде именно. Кыргызстанда жүргөндөй болосуң го. Мына ошодон. А, жакшы. Ийгилик каалайбыз, э? Бизге караганда саны жагынан дагы көп, экономикасы Мына, жагынан достор, бай ачылыш болуп атат. улуттар бар, бирок алардын мамлекети жок. Мына дүйнөнү карасаңыздар. Бир сыйра чимирилип коелу. Дүйнөдө азыр эң чоң эки жерде айыгышкан заманбап куралдарды колдонуу менен күнүнө бир нече адам, миңдеген адам, жүздөгөн адамдардын өмүрүн алган согуштар уланып атат. Анын баардыгы мына ошо эгемендүүлүккө жетебиз, эркиндикке жетебиз деген максаттын тегерегинде болуп атат. Ошондуктан, урматтуу агайын туугандар, биз кыргыз элинин, кыргыздардын кайда жүрбөйлү, Америкада жүрөбүзбү, дүйнөнүн төрт бурчунда жүрөбүзбү, кызбы, эркекпи, балабы, дүйнөдөн жок болуп кетти. Бирок кыргыз мамлекети өнүгүп Кичинекей балдар абдан сонун ойноп атышат. келе жатабыз. Эмне үчүн? Себеби биз, кыргыз эли, ар бир кыргыз кыргыз тилин ардактап келатабыз, кыргыздын тарыхын ардактап келатабыз, кыргыздын маданиятын, каада салтын. Ошон үчүн биз уламдан улам келечекке, алдыга жылып келатабыз. Ошон менин айтайын дегеним, ар бир кыргыз өзүбүздүн тилибизди, өзүбүздүн маданиятыбызды, өзүбүздүн тарыхыбызды сыйлап, кийинки муунга өткөрүп беришибиз керек. Мына кыргыз мамлекеттүү. Мына, достор, биздин мамлекетибиздин желегин желбиретип алып, жигиттер сүрөткө түшүп атышат. Ура! Ура! 31-август, чоң майрамда. Бүгүн Америкадагы кыргыз жердештер эгемендик күндү белгилеп атабыз. Ошо Филадельфия шаарында Америкадагы бүт мекендештер келип, ушу майрамды тосуп атабыз. Ошо баарына, кыргызстандыктарга, жалпы элибизге, баарына эгемендик күнү менен куттуктайм. Аман эсен бололу. Кыргызстанда да жакшы иштер болуп атыптыр, көп эмелер ачылып атыптыр. Бул оңолунун жолу болуп атыптыр, ушу баары жакшы болуп атыптыр, ошого да ыраазымын. Ошо биз биякта Кыргызстан тиякта аман кыргыз эли болсун, э? аман болушсун, баары ден соолукта болсун. Жакшы. Биякта да толтура жигиттер турат. Кандай турасыңар? Жакшы. Майрамыңыздар менен баарыңарды. Кыска кыска эле сүйлөйлү, э? Эгемендик күнүбүз менен куттуктайм. Баарыбыз аманчылыкта бололук. Кыргызстан тиякта, биз биякта аман. Аман эсен бололу, э? Ооба, ассалам алейкум. Биз Америкада эгемендик күнүн тосуп атабыз. Аман бололу, кайсы жерде болбойлу, бирге бололу. Мына спорттук иш чара болуп атат, ушу спорттук иш чараны аман эсен өткөзүп алалы Филадельфиядан. Баарыңарга салам. Чоң рахмат, э, чоң рахмат. Азамат болуп деген канча болду? 1,5 жыл болду. 1,5 жылдан бери эме сүйлөшүп жүрүп, жолу салбай жүргөнбүз мына. Кыргыз элинин эгемендүүлүк күнү менен куттуктайм. Бар болгула, ден соолукта болгула, аман эсен, баарыбыз биримдикте бололу. Ура! Кыргызстан. Азамат өзү дагы блогер жигит. Алга, Кыргызстан! Эме кылып атасыңбы, өстүрүп атасыңбы Жок. каналыңды? А, токтотуп койдуңбу? Эмнеге токтотуп койдуң? Өнүгүп өсө бериңиздер. Баарыбызга, Майрамыңыздар менен. Баарыбызга ийгилик, аманчылык, барчылык. Сүрөткө түшөбүз дагы. Иә, сүрөт. Азыр мына жактан ким сүрөйүн деп атты эле, качып кетишти. Бирөөбү? Бул жакта куурдак, бул жакта болсо шорпо.